Адам болуу деген эмне? Бул суроого көп эле адамдар жооп издеп келишет. Бирок толук аягына чейин эч ким жооп бере элек. Чыңгыз Айтматовдун бул суроого өз жообу бар. Ал үчүн адамгерчиликте адамдын жан дүйнөсүнүн асылдыгы жатат. Адамгерчилик эч бир тоскоолдуктарга карабай жашоого жана чогуу кайгырууга жөндөмдүү келет. Ушундай сапаттары менен адам керемет. Ошон үчүн ал эч качан жеңилбейт. Айтматов өз чыгармаларында адамдын канчалык тереңдикке төмөн түшүп кетээрин жана канчалык бийиктикке чыгаарын көрсөтөт. Адамдын пасттыгынын тереңдиги анын образдарында чоң чеберчилик менен берилген. Жаратылыш энеге болгон кыянатчылык керек болсо аны түп тамырынан бери жок кылуу. Биз адамдар жер эненин баласы болуп туруп кылганыбыз бул. Жаратылышты өлтүргөнүбүз бул өзүбүздү өлтүргөнүбүз, өз тамырыбызды кыйганыбыз. Ал бизге биздин элибиздин алысты көрө албастыгы, биздин караңгы жактарыбызды айтып берет. Биздин эң башкы коркунучтуу мүнөзүбүз Айтматовдун айтуусунда бул көрө албастык. Ал адамдарда жашап, биздин элибизди ичинен жеп жатат. Мына ушулардын баарын ал өзүнүн чыгармаларында көргөзүп, бизди толгонууга, кайгырууга жана ал жөнүндө ойлонууга түрткү берет. Бирок андан кемеси ушу менен бүтүп калбайт. Айтматов адамды жана анын жашоосун анын баардык кемчиликтери менен сүйгөн. Ал адам баарынан күчтүү болот деп ишенген. Ошондуктан ал биздин каталыктарыбызды көрсөтпөстөн күчтүү жана асыл адамдын өрнөктөрүн көргөзөт. Ал согуш маалында да эч кандай тоскоолдуктарга, кыйынчылыктарга карабай сүйүү оту жалындап күйөрүн, сүйүүгө жолтоо жок экенин даңазалаган. Жаштыктын жашоону кантип алдыга жылдырган күчүн көргөзгөн. Акырында ал бизге жупуну нерседеги кооздукту, күнүмдүк турмуштагы бакытты көрсөттү. Айтматов өзүнүн чыгармаларында көпчүлүк учурда турмуштун алдында адамдын алсыздыгын көргөзөт. Мына ушул адамдын кайгысы, муңу окурмандын жан дүйнөсүнүн тереңине чейин жете алат. Ошондуктан андан ары улам окуу, улам барган сайын кыйын болуп, татаалдап жүрүп отурат. Айтматов андан ары эмне себептен адам сулуу жана жеңилбес болоорун, чоң кайгы менен жоготуу учурунда да ал адамдык сапатын сактап калып, жашоодон баш тартпоосу тууралуу айтып жатат.